Вет адиси беш участок алып алган, айыл чарба башкармасы жети участок алып алган. Үйүндө жети келин менен аялдар отурат, үйүнөн чыга албайт. Туура. А тигилер бирден ээлеп алган. Мына жердин бүт баардыгын ченөйгө аласыңар. Кооперативдин жери болсо, мына жерде канчасы жери бар, ошону чыгарасыңар да, кайсы токтом менен өткөн. Так, кийинки жумада биз Өзгөн району менен Кара Кулжада болуп калабыз. Кийинки жумада, так, декабрдын 15ине, декабрдын 15ине бүт документтерин тактап, госрегистр, ар биринин кагазын алып чыгасыңар: кайсы токтом, эмне болгон, эмне менен өткөн, бүт баардыгын. Анан отурабыз дагы, чечим кабыл алабыз. 31 адамдын үйү бар экен, хамасын кылдырайлы. Мына мыналардыкын эми кандай? Бемалал кылдыра бер. Бул кишиники, бул кишиники, бул кишиники жерин мен сизге ошо 15ине чейин мындай эле мөөнөт берип кетейин. Мына колду жүрөккө коюп, эжем менен чогуу отуруп акылдашкыла да, кеңешкиле дагы, бергиле. Сен бер десең, берем экен. Бериңиз. Короду ham берип кое берем. Жок, короодо маселе жок. Бирок мындай. Просто жанагы мынагындай адамдарды ыйлатпаш керек, аке. Болуптур. Алланын назары бар. Болду экен. Алланын назары бар. Болуптур, уну берейин, бирок Бергиле. Меникини ham мындай уяк кылып берели. Сиздикин баардыгын отурабыз дагы, анан сүйлөшөбүз. Болду экен. Мыйзамга келтиребиз. Мен сен немесең ошо. Макулбу? Бирок мен бул жер ушундай болуп тополоң менен мага насыбам кыла кылбай. Ошо да, маселе ошондо да. Эми мен, бирок мен капа болгон жок, действительно мен ушу элде жашап, ошо эл үйүмдөн чакырып келип сатканы анык да. Ооба, биз да ошол мезгилде малдарын Мына кече- сатканмын, эй, 10та малым сатканмын. Кудай буюрса, мына 10 литр сүт чыгат эле, ошолор экинчи сатып күнү бошко мына барып. Кудай буюрса, мына Студент окутканмын. Өзгөн районуна баратабыз экен. Айыл башчы трансформация болуп келген жерден төрт участок алып алган. Вет адиси беш участок алып алган, айыл чарба башкармасы жети участок алып алган. Үйүндө жети келин менен аялдар отурат, үйүнөн чыга албайт. Туура. Эми ошол айыл өлкө жатабы? Жатпайт. Баардык эле жерге барып эле Жаныкулов Желмогуз көрүнө бербеш Жок, керек. андай эмес, андай эмес. Бир мындай Алланын алдындагы эмеге келели, эке. Болуптур экен. Эгер 15ине чейин убакыт берем, 15ине чейин сиз мага келиңиз, эжем менен акылдашып, кеңешип, мынакей, укам, ушул жерде мен Алланын алдында берем деңиз, ушул кишиге өткөрүп, жерин берели, калган жерди эле жетет экен сизге. Болуптур. Макулбу? Макул. Сүйлөштүкпү, келиштикпи? Мына мындай эме. Алладан.